Урматтуу көк бөрү күйөрмандары, сиздерди 23-25 октябрь күндөрү Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Орозбеков айыл өкмөтүндө боло турган Кыргыз Совет доорундагы мамлекеттик ишмер, Кыргыз Совет мамлекетин негиздөөчүлөрдүн бири Абдыкадыр Орозбековдун 130 жылдык мааракесине арналган, жалпы фонду 250 000 сомду түзгөн, Баткен көк бөрү федерациясы жана Кадамжай коому менен биргеликте уюштуруп жаткан көк бөрү боюнча облустук чемпионатка күбө болуп кетиңиздер жана ошондой эле 26 октябрь күнү өтө турган аламан улакка чакырабыз. Байге фонду: эки машина, 20 тай, төө, токулуу ат, 200 000 сом акчалай байге, баш байге алтын кур жана башка кызыктыруучу сыйлыктар. Баарыңыздарды келип катышып, өз соорунуңузга ээ болуп кетишиңиздерге чакырабыз. Уюштуруучулар: Баткен көк бөрү федерациясы жана Кадамжай коому. Байланыш телефондору: 0772 63 45 55, 0773 13 99 99, 0778 02 14 58.